Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандес балбандар! Биз Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Сталин айылындабыз. Сталинден, достор, ушул Жигиталинин алдыдагы карагер атын сиздерге бир тартып көрсөтөбүз. Ат тууралуу сиздерге бир мүнөздөмө беребиз. Эгерде ат жакса, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, атты баалашсаңыздар болот. Аттын кандай экенин азыр Жигиталидан сиздерге сурайын. Жакса, келесиздер, иншалла, соодалашасыздар, баалашасыздар. Жигитали, бери кайтар. Жигитали, ассалому алейкум! Ден соолук иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Аттын бир сымдуусу чыгат экен. А, Жигитали, кандай, досум, жакшысыңбы? Иштер жакшы жүрөсүңбү, барсың? Асылып кеткенсиңби шапкелерди кийип кышта? Жакшы ат келип калды. Жаңы ат келдиби? Мүчөлөрүн көрүңүздөр, достор, мынакей, мүчөлөрү келишкен. Башты ушундай тик көтөрүп жүрөбү, а, Жигитали? Башын эч ташабайт. Жашычы? Жашы 5 жашар. Эки асы экен да, 5 жашар. Атты эми кандай деп баалайсың, кандай ат деп элге маалымат бересиң? Эми кандай ат бар жогу, түсүнү, башы жакшы, улагын салып текшерип койду, эки асы мактады улагын. Салып көрдүк. Жашы жаш. Жашы дагы жаш, а? Башы дагы сонун нерсе экен. Курчат окшойт, а? Бою да бийик экен. Бою ушу 1,65ке барат да. Бою 1,65, а? Жакшы кое бер, Жигитали, узун узун кое бер, досум. А бери кайтарып коямы. Карагер, достор, аттын бою дагы бийик, анан сыны дагы жакшы. Айтымына караганда, улагы дагы жакшы, бир маараларды кылган ат деп ээси айтты дейт. Жигитали, аттын ден соолугу кандай? Ден соолугу өтө сонун. Мына башка убактарын жакындан бир көрсөтөйүн, а, элдерге. Тогураак экен да. Курсагы ток экен ат, ооба. Таноолор кең, мүчөлөрүн бир туяктарында айып жокпу, Жигитали? Окшумайт. Бир ок жери жок экен аттын, а? Чын тору да. Чын тору карагер. Жооштугу жоош дедиңби? Кармаган өтө жоош. Жоошпу? Мынакей. А, Жигитали, айгырга да кое турган экен негизи, а? Ооба. Айгырга да кое. Кулун ала турган. Кулун ала турган, айгырга да кое турган жакшы сындуу ат экен бул. Ошондо кандай, новокиргизский болуп калабы? Эң асы таза эле кыргыз дедим, кыргыз. Таза кыргыздыкысы. Издегендер чаткаяктарын көрсөтүп коеюн, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Өтө учкаяк экен, өтө сонун жигит. Ушундай аттын сыны дагы жакшы экен. Бир тарабы мындай, алиги айтат го, хаваска мине турган, бир иштен келип, бир шер жаза турган ат экен да, машалла. Курсагы ток экен да, көп кыйнабай эле коет. Эти дагы жакшы. Карагер дейбиз эми, а? Карагердин баасын айт, Жигитали, бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Досум, 4200 доллар табылат. 4200 доллар. Аз маз жол жобосуна түшүп бересиң, а? Айтылган баасынан, достор, кеми болот. Соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар. 4200 долларга атты келип баалашыңыздар. Учкаяк тез экен жаныбар. Дагы бир кое берем, узун өткөрүп бер. Бир өткөрүп бер дагы. Соодалашабыз, баалашабыз, достор.